Sizler Машина Кейч каналын көрүп жатасыздар. Биз Жалабат шаарындагы жаңы ачылган муниципалдык унаа базарынан видео тартууну улантуудабыз. Азыркы бул видеобуз деле ушул аралаш түрдөгү унааларды камтыйт. Бүгүн 6 май 2021 жыл, апта күнгө бейшемби. Volkswagen, жок, Opel Astra Universal 2001 объёмы 1.6 190 000 сом. Bizim bir tuğanlarımızla cedet tuğanlar. Aramızlar internet aklı burasıdır. Diğer aramızlar. Volkswagen Venta. Uğur gündü bizim başımıza sağlığına Allah'ta çeksin şükür getirelim. 1993 abiyomu 1.8 130 000 som. Audi A4 Оңрут 1996 объемы 2.6 150 000 сом универсал. Үйсіз қалған біздің бір туғандарымыз, киімсіз қалған біздің бір туғандарымыз азыр спорт жолында. Шының жанында Toyota Carina. Allah'a çeksin şükürlerdi getirip bazı olsun sağlık hoş getirdi. Bir min 1996 abiyamı 1.8 180 min som. Durat. Tak bu cakta. Ayrım munalarda bağları yazılmayıp. Şundaktan bazı taktalgan munalara toktalağız. Mercedes-Benz E-класс 124-cü kuzov 1991 120 000 som. Объёмы 2, коробка, механика. Алдын кайнектери электро көтөргүчтү. Жанында да бир E-класс 124-чү кузовта 1995 объёмы 2.2 220 000 сом люк бар. Алдын кайнектер электро көтөргүчтө, электро күзгүлөр, кондиционер жок. Mercedes-Benz E-класс 210-чү кузов, комплектация Авангард 2001 объёму 2 компрессор. Коробка механика. Honda CR-V 1 1997 объёму 2 коробка автомат 330 000 сом. Honda Odyssey 2 2002 объёму 3. Ээсин байланыш номери 550 141 490 380 000 сом айтылыш баасы. Камера бар экен, өзүнүн оригинал. Hyundai Sonata. İnternette 2011 объёму 2 газ бы бензин бе? Газ экен. 550 000 сом.
Farktroniktер, камера. Дөңгөлөктөрү жайкы ушунда коюлган диштерди. Honda Accord. Sol rul. 2003 коробка механика, объемы 2.4. Универсал экен. 360 000 сомдо атат. Toyota Ipsum. ...1998, объему 2, 360 000 сом. Эсим байланыш номери 502, 62, 44, 44. 7 орунду. Volkswagen Passat, Universal, B3. 1989, 120 000 сом. Так. Трансетер. Жакта да бир уно бар экен. Mercedes-Benz E-класс, 210-чу кузов, 1996, объему 2.3. Коробка механика. 250 000 сом. Комплектация Элеганс. Mercedes-Benz 124-чу кузовта 1988, 80 000 сом. Механика? Механика дейт. Круз канча болуп атат экен? 420 000. 420 000 сом. Канча деп атасың? 80 000 сом. 180 деп. 180 бе? Ошо данарак айтсаң. Круз хэтчбек. 180 000 экен ошол нерсе. 2013, объему 1.6. Баасын канча дедиң эле? 420 000. 420 000 сом кеми бар дейт. Subaru Forester. Эки миң эки, объему 2. 300 000 сом. Канчада отасыңар Passat? 150 000. 1990, объему 1.8. 150 000 сом, универсал кузовунда. Volkswagen Venta. 1994, объемы 1.8, 220 000 сом. Жана ушунун жанында Volkswagen Golf 2. 1990, объему 1.8, 85 000 сом. Телефон номериңер жазылып атыр го, канча болуп атат? Жок, телефон номер 776 64 65 24 001. А машина кейджи. Так, Mercedes-Benz E-класс, 124-чү кузов. 1988, объему 2. 135 000 сом. BMW 5-чи серияда. Чекирак.
1994, объему 2.5, 180 000 сом. Люк бар. Саламу алейкум, ага кандайсыздар. Айдоочуда коопсуздук жазыгы бар, алдыңкы айнектер электро көтөргүчтү. Так, кондиционер. Кондиционер жок окшойт, а? Жок экен. Opel Frontera. 2 эшикте, өзү 3 эшиктүү деп аталат. Негизи багажник менен кошулганда. 2003, объему 2.2, 270 000 сом деп так жазып койгон. Алдыңкы айнектер электро көтөргүчтүү, айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жазыгы бар. Коробка 5 ступка механика. 4WD. Бөлүп коюу да, раздаткан бөлүп коюлса да болот экен, жакшы. Мындай караганда бийик эле уна, клиренси бийик кыйла эле. Мына көрсөтүп коеюн, канчалык бийиктиги. Бир ошол глушитель эң төмөн жерде жайгашкан экен, ошондо дагы бир 20 см бар окшойт. Honda Stream, сол руль. 2001, объему 1.7, 4900 доллар. Mercedes-Benz E-класс комплектация Авангард, 210 кузовта, объему 3.2, 2001 жылы чыгарылган, коробка автомат, 7600 доллар. Жүз жыйырма төртүнчү кузовта E класс. 1995. Объему 2.8, коробка механика, газ жабдыгы да бар. 280 000 сом. Комментарийде камрилер суранган эле. Басын билбедик. Ошентсе да бирөөнү болсо да көрсөтүп коелу. 2002 жылы чыгарылган, объему 2.4, коробка механика. Отуруштары ткань. Лайк басканды унутпайбыз, урматтуу көрүүчүлөр.